Мен Тумардын апасы. Кызым ай күнүнө жетпей төрөлүп калгандыгына байланыштуу кызыма эки тараптуу дүлөйлүк деген диагноз коюлган. Кызым угуп кетүүгө азыркы убакта мүмкүнчүлүгү бар экен. Биз ал үчүн Турция мамлекетине барып, кохлеардык имплант койдурушубуз керек экен. Ал имплантка бизге өзүбүз болгон колдон келген аракетибизди кылдык, бирок өзүбүздүн каражатыбыз жетишпегендигине байланыштуу кыргыз элине кайрылууга аргасыз болуп атабыз. Ал операциянын суммасы 50 000 доллар деп атышат. Ысык Көл областынан, ушу Караколдун тегерек айыл четтеринен чогулган сумма болуп, биз азыр 25 процентин жаптык. Дагы да керектелүүчү суммалар бар бизде. Ошого кызымдын жандуу үндөрдү угушуна себепкер болуп, кайдыгер карабастан жардам берүүңүздөрдү суранабыз.